Zarıl işin болбосо, Зардаlıda пок барбы дейсиң? Президент Садыр Жапаров Баткен облусунун Зардалы айылына барды. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 29 сентябрда Баткен облустун алыскы Зардалы айылына барды. Сапардын жүрүшүндө мамлекет башчысы өлкөнүн социалдык экономикалык жетишкендиктери тууралуу айтып берди. Ал алыскы аймактардагы калктын жашоо сапатын жакшыртуу үчүн инфраструктураны өнүктүрүүнүн жана ири долбоорлорду ишке ашыруунун маанилүүлүгүн белгиледи. Садыр Жапаров келерки жылдын жазында калктуу конушка баруучу жолдун курулушу башталарын, андан соң Зардалыны электр энергиясы менен камсыз кылуу боюнча иштер жүргүзүлөрүн айтты. Айыл тургундары президентке ыраазычылык билдирип, бул мамлекет башчынын алардын калктуу конушуна болгон биринчи сапары экенин белгилешти. Алардын айтымында негизги көйгөйлөр болуп жолдун жана электр энергиясынын жоктугу саналат. Мындан тышкары жашоочулар уюлдук байланыш маселесин чечүү өтүнүшү менен кайрылышты. Ал боюнча президент Садыр Жапаров президенттин администрациясынын кызматкерлерине тиешелүү тапшырмаларды берди. Саламатсызбы? Зардалы жерине кош келипсиз. Сүйргө барып сүйлөшөлүм. Тигил, машиналар келет турбайбы тиге? Машина келбейт бияка деп атат. Жок, машина келбейт дегени дагы туура. Өтө Жок, эшек менен келет деп атат. Жок, могул жер менен катташуу жүзүлө акыркы 4-3 жылдын ичинде, акыркы даже 2 жылдын ичинде мындай трактор тез тазалап баштадык да бизчи. Аса бурун стоптоо жок дегенде мындай деп, бирок могул жактан мисалы үчүн Баткенде бул жерге чейин 4 сааттык жол. Биз 4 саатта келдик. Ассаламу алейкумдар. Кандайсыздар? Кош келипсиз. Жакшырасыздарбы? Саламатсыздар. Кош келипсиз. Кандай келишиңиз менен? Жакшырасыздарбы? Кош келипсиздер. Eyvah, kıyım balık yok mu? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Zarıl işin болбосо, Зардаlıda пок барбы дейсиң? Зарыл işimiz болуп келип калдык айдын аркасында. Hoş geldiniz. Ал акыбалыңардан кабар алалы деп, жашоо турмушуңарды көрөлү деп, анан келерки жылы жол баштап, жол салып берели деп атабыз. Келен кесип жүрүп кеткенге де ошолорду көрөлү деп келип. Бүгүн ичине убакыт боло калып, дем алыш күнү ошо. Жалал Абадка келдим эле, көчө ошондон бери бияка кие кетейин деп 4 жылдан бери көкүрөгүмдө турат ошол. Зардалы. Мурун эле келсем болот эле, бирок билесиңер, мамлекетте аябай көп проблемалар, мындан башка проблемалар бар болчу да Орчунду. Эми кичине анын баары бүтүп, жакшы жолго түшүп, иретке келип, тартип орноп калды дагы, анан кичине эми мына колубуз бошоп калган убак. Анан ошо силерден кабар алалы деп келип калдык анан. Кандай турасыңар? Жакшы. Жакшы. Жакшы турабыз. Кышты кандай өткөрөсүңөр? Кыш Кудайым өзү өткөзөт, жеңилдикти берет. Светиңер жок, биякта? Жок, свет жок. Суу бар экен да, бул жерге мини газ салсак болот турбайбы? Болот. Ушундай. Кудай буюрса анда мини газды да тапшырып кетем мен аны. Анан министр турат транспорт. Жолду. Февраль, марттан баштайт буюрса. Февраль, марттан баштайт. Губернатор өкөнүн мойнунда. Жолду. Жарайт. Гезди болсо, мини газды болсо мен барып кеңешейин. Кандай кылып салат экен, канча мегаватт керек экен. Барбы? Вот как раз мына. Ибраев жокпу? Ал келди. Бул жерге пландаштыргыла. Жанакы створ сурап жүргөндөр менен сүйлөшкүлө дагы бирөөнө салдыргыла. Бирок линия канча бияга алыска? Бул линия жалпы жол менен тартат турган болсо бир 12 километрге чакырым болот. 12 километр. Анда кичине чоңураак кестер салынса, анда деген тияка 12 километр тартыш керек экен. Реверсивный булсак болот да. Тартса болот. Болот. Жеңил эле. Аны пландаштырып коебуз, баары уже даяр. Долбоорлорун ишке киргизип уже схемаларын даярдап койдук. Вот мына кем буюрса муну дагы бүтүрөбүз анда. Жана сурап жүргөндөргө азыр талашып атат го, гез салгандар. Гез салам деп бизде азыр 4 жылдан бери талашып атат. Биз бардык шарттарды түзүп бергенбиз гез салганга. Мурда мыйзам боюнча гез салбайт деп салдырбай коюптур жеке жактарга. Тыштан келген инвесторлорго биз алардын баарына шарттарды түзүп берип, көрүп атасыңар, акыркы 2 жыл, 3 жылдан бери уже алдын ача баштадык азыр. Быйыл дагы ачабыз, жаңы жылга чейин, эмдиги жылы чоң кестерди ачабыз. 25-тин аягында куланак кесип бүтүп калат. Ал 100 мегаваттан 168 мегаватка чейин.
жакшы болот. Кана дагы эмне суроо талаптарыңар бар башка? Урматтуу Ажообуз Садыр Нуркожоевич, сиздин Зардалыга келишиңиз бизге Зардалыга ооматтын келиши сыяктуу сезилип жатат да. Бизге мындай элден кабар алып атайын. Эл менен жолугушууга келген биринчи Ажообузсуз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, кош келипсиз биздин элге. Биздин кыргыздан бир сөз бар да. Падыша Кудай эмес, Кудайдан жудай эмес дейт. Мына сиздин бутуңуз биздин жерибизди басып турат. Кудай кааласа оомат келет. Мына биздин элибиз ушу кадимки Нойгут эли, кыргыздын эң бай куруларынын бири. Манасты чыгарган эл. Анан ушул жерге келип сиз көңүл буруп келгениңиз үчүн чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Мен Ала Тоо программасын күнүгө көрөм да. Себеби канчалык көргөн сайын күнүгө да бир жаңылык, күнүгө бир ачылыш, күнүгө бир курулуш, же бир ушундай. 4 жыл мурун баштаган иштерибиздин мына үзүрүн эми көрүп атабыз былтыртан бери. Мындан ары эми только ачылыштар боло берет. Азыр салынып атканы да бар, жаңы салынып атканы, бүтүп калганы да бар, ортолоп калганы да бар. Эми мындан ары кете беребиз. Кудай кааласа иштериңиздерге ийгилик болсун. Биздин кыргыздын Кудайга арызы жеткен экен да. Şu көп адамдар тилеп жүргөндө бизге бир жакшы президент бергин. Биз да элге окшоп өнүгөлү деп. Мына сиз келгенден бери şu өзгөрүш башталып калды да, мына көрүнүп калды. Бул бир жетишкендик да, бул элдин бактысы. Өзүң уурдабасаң, башканы уурдатпай койсоң, касына толуп атат. Касына толуп атат, анан иш жүрүп атат. Sizin komandаңызга Алла Таала оомат берсин. Элибизге тынчтык, бейпилдик берсин. Şu өнүгүү жолунда кете берели, Кудай кааласа. Бизге тарых жаңыланып атат. Бул алтын өрөөнүбүзгө биринчи президенттин келиши, биринчи кадам түшүшү. Кудай кааласа биз дагы мына жазуучуларыбыз бар. Тарыхта китебибизге сиздин эмгегиңизди баалайбыз. Мына командаңыз менен рахмат. Бизге эң аба менен суудай жол керек болуп атат да. Мына 2 жыл, 3 жыл мурун эле тапшырма бергем. Изүч айткиле канча деп, анан Минтрансанда башка эле баягы ким Өсөев болчу. Ада келип кеткен, келип кетип айткан, 2 полосалуу кылганга болбойт экен, апасын экен, 1 полосалуу кылсак болот экен деп. Ошондон бери 3 жылдан бери эле тапшырма бар. Эми мына Кудай буйрса, февраль, марттан баштап баштайсыңар. рахмат. Анан эме энергетик, сен канча каскад гез курса болот экен? 3 каскад. 3 каскад канча мегаватт? Ылдыйкысы 28 мегаватты пландаштырып атабыз. Анда чоң экен да. Чоң суу келгенде ооба. Бул жерде суу эме көлөмү. Үчөөнөн бири 28 ошондо. Бирөөсү эле. А экинчиси үчүнчүсү. Экөөнүн аны бир аз азыраак 20 50-60 общий болот. Ой, анда деген тартканга выгодно экен да. То есть өзүн өзү актайт экен. Биякты обслуживать этет, плюс ушо дияка кошуп берет. Ошондой реверсивный берсе болот да. Электрден алып да берсек да болот. Болду, анда силер министр экөөң бияка ошол реальный эмелерди тарткыла бу жерге анда. Инвесторларды. Өзүңөр жетелеп келип неме кылгыла мындай. Анан долгострой болуп калбасын. Бат эле бат-баттан курулду. Азыр андай мини-гэстерди 1,5 жылда куруп коюп атпайбы, 2 жылда. Азыр 3 инвестор келди. Бирөөсүнө уже биз жерди бөлүп бердик. Ал себеби уже өзүн көрсөтүп, 3 коргондо болду, бергиле ошо. Салган эле инвестор салат. ага уже участок Бирөөнү бүтүрүп ишке берди, туурабы? Анда ошого бердиле. 3 коргондо бүтүрдү 31-август. Болду, атиги линияны болсо өзүлөрү тартат болбоду, же силер мини энергетика таргатырган? Линияны аз бул жерде 10 киловольтты биз тартып беребиз. Бирок ал линиядан электр энергия өндүрүп чыгарыш үчүн чыңалуусу бийирээк керек. Ал жерде жокту 110 киловольттук кийин тартып чыгышат кошумчачы. Себеби берде чоң мощность болуп Канча убакытта бул жерге салып бүтүп, бияка кошсоңор болот экен. жол бүтсө биз жол менен параллельно 1-2 айда эле бүтүп беребиз. 10 киловольттук линиянычы. 10 киловольт. 1-2 айдын ичинде эле коюп 10-дукту бересиңер уже. Жолдон кийин Бияка бересиңер, анан 10-дуктан калганын тияка кошсоңор. ошондой Башканы тияка кетет. алып турсак болот. Бирок Анда запятая мейли жолду сен где-то күзгө чейин бүтүп коесуң да. Буюрса биз Февралда баштасаң? быйыл эле баштайбыз деп атабыз. Бул жерде Быйыл эле азыр февралды күтпөй эле. Бияк кар түшпөйт да, Түшөт андай түшпөйт. Ну, көргүлө, только бирок эме болуп калбасын да, биге иштеп аткан балдарды да неметип албагыла. Техника безопасностун карагыла. Анткени кар түшсө, суу болсо, неме болуп калат да, жылуучулук болгондо деп аткам. Мейли быйыл баштасаңар андан мешметер жакшы. Чтоб баягы эмелер келип бияка салганга жол ачып беришиңер керек да. ошондо азыр Ол жолуң менен канча убакытта бүтсөң болчу да экен жол? 1 жыл.
1 жыл bu. Бүт мына жардырып кетиш керек экен да. Таштан. Таш Только таш. Анда sen быйыл бүтсөң эмдиги жылга келди. Анда аркы жылы эмне болот экенсиң? ооба жол ачылат да ошондо жабдууларын алып келип баарды. Так, sen anda 25 аягын бүтүп берсең, 26-да sen кел. Кача биз проектирование бүтүрүп коебуз баары. Проекттер материалын даярдап бүтүп барын, оборудованияларын алып келип койсоңор баттап эле болот. Mana энергияны Кудай калса чечип бердиңиз, жолду дагы чечип бердиңиз. Рахмат. Биз сизди ушу саясатыңызды колдоп келебиз дагы кичине айыл болсок дагы. Ушу айылда бир кичине көйгөйүбүз бар. Шуну суранып, энелер, мына эжелер суранып атат. Как мен делегат катары курултайын ушу жеткизсең, мына өзүңүз келип калдыңыз. Адам башта ысык суук болот экен, өлүм житим болот экен. Ушу бир кичине эле бир мейкомдун бир эмеси куруп берсе, батса бар калыш. Байланыш, айыл менен байланыш, центр менен байланышып турсак деген. Макул, азамат эсиңе алып койчу, суракчы мегакомдон алып келип койгула. Şu жетекчилерибизди, элибизди эки дүйнө бактылуу кылган, баштарга бакыт, иштерге ийгилик, жүрөктөргө иман берип, кандай жакшы ой максаттары болсо баардыгын ишке ашырышка өзүң жардам бердиң, ya Allah'ım. Согуш отудан өзүң сактагын, ya Allah'ım. Ушул элибизди аман эсен ушул жакшы жолго баштаган şu ажообузга дагы үй семьясыга дагы Алла таалам тынчылык, аманчылык, апаттардан өзү сактаган болсун. Аллахумма Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya. Aqjol ийгилик, Berekelizler, жакшы. Yoldaşkanı da kelip, Kudai kalasa. Yoldaşkanı kelip.